Кутмандуу күнүңөр менен балдар. Бүгүнкү биздин темабыз ден соолукка арналат. Ден соолукту сактоо жана чыңдоо үчүн адамга эмне керек? Туура, биринчи кезекте дене тарбия жана спорт. Жакшы эс алуу дагы ден соолукту калыбына келтирет жана чыңдайт. Анан албетте зыяндуу адаттардан баш тартуу. Мунун бардыгы сергек жашоо мүнөзүнүн негизин түзөт. Маанилүү шарттардын бири бул өзүнө белок, май, углеводдорду, ошондой эле витаминдерди жана минералдарды камтыган толук баалуу, тең салмакталган тамак аш. Ар бир тамактануу 20%га жакын жемиш, 20% эт же балык, же жумуртка, 30% жашылча, 30% углевод, картошка, буудай, нан. Мындан тышкары күн сайын адам сүт азыктарын пайдаланууга тийиш. Күн сайын керектүү өлчөмдөгү 6 стакандан кем эмес суу ичүү сунушталат. Диетологдор туура тамактанууну уюштуруу үчүн сунуштарды беришет. Бөлүп кичине үлүштөр менен тамактануу. Тамакты жакшылап чайноо, сапаттуу азыктарды гана тандоо. Кечки тамакты уктарга 2 саат калганда ичүү. Туздуу азыктарды пайдаланууну чектөө. Тамак аш тузун күнүнө 5 граммдан көп эмес пайдалануу. Фастфуд колдонууну чектөө. Жумасына 1 жолудан көп эмес. Таттуу, газдалган суусундуктарды таза ичүүчү сууга алмаштыруу. Мектеп окуучусу үчүн болжолдуу күн режимин түзүү жана аны аткаруу абдан маанилүү.